Рахман Рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Жапалактын, достор, кеңешиндебиз. Кеңештен бул чыгарылышта кайнеден бир өспүрүмдөрдүн дагы бир жаңылары келиптир. Азыр кайне сиздерге бир толугураак маалыматын жеткизет. Бул чыгарылышта, достор, эки өспүрүм чыгат. Биринчи номердеги жерде өспүрүм менен андан кийин дагы бир көктай чыгат, достор. Чыгарылышты акырына чейин көрүп туруңуздар. Класс деген белгини басыңыздар, иншалла. Жакшы өспүрүм издегендер, мынакей алдыңыздарда келишкен кочкор тумшук. Кайна, ассалому алейкум. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, досум, өзү. Өспүрүмдүн, иншалла, бир күчтүүлөр келиптир, а? Ооба. Өткөнкү Ахиллес чыкты, кетти дедің, а? Кетти, досум. Талаш болуп атабы дагы да? Ооба. Сурагандар көппү? Азыр деле көп. Бул Эми кандай десем, бир төрт мүчөсү келишкен өспүрүмдүн бир күчтүүсү келиптир. Ооба, бул Өзүң эми калган маалыматын айт эми. Бул, досум, таза будён. Таза будён. Ооба. А, Келгенине 2 ай болду, досум, мына Кыргызстанга келгенине. Келгенине 2 ай болду. Ооба. Анан минип үйрөтүлдү. Ооба, кийинки жолу үйрөтүлдү, досум. А, бастырчы. А, достор. Сарсылдаган. Бери кайтарчы кана. Досум, атын мына жайлап Ушундай, токтотчу. Досум, мына кычым, кучу, колун жакшы кылып көрсөтүп коелу, анан минип көрсөтөбүз. А, минип көрсөтөбүз, а? Ооба. Мингиси даяр. Мингиси даяр. Бул эми 4 жашта. Токтотчу, эми көкүрөктүн кеңдиги. Төштөрүн бир мындай каччы. Кана, чекер. Так, ушундай кара. Так. Ана, достор. Көрсөңүздөр болот. Төрт казыгы тазабы? Төрт казыгы таза. Ат такаланган, досум, мына. Такаланган. Ооба. Төрт Ошондо таза. Жашы канча болуп калат? 4 жаш, досум. А, жаңасыйбы? Ооба. Эми көрүп кетти, 4 жашта эсеби. Эсеби 4 жаш. Ооба. Бою канча чыгат? Бою 1.60ка, 65ке жетпейт, 1.60тан бийик да. 1.60 менен 65тин ортосу экен ошондо, а? 65тин ортосу, ооба. Мына алды, аркасы тартып кой, досум. Бастырчы, бастырчы. Жаныбар жеңил экен. Жеңил жылкы экен. Кайны, минип көрсөтсө кандай болот, а? Ушул жото мингенде өзгөрөбү дейм, а? Ооба, мингенде өзгөрөт. Просто азыр аттын тени менен колун тартып койдук да. Бир алке дене мүчөсүн деген, а? Ооба, дене мүчөсүн тартып койдук. Бастыра бер дагы, күндүгө чыгара бер. Машалла. Жакшы нерсе. Өспүрүм, жаңасы. Жаңасы. Эми мен буга чейин канилер өспүрүмдү көп чыгаргандыктан өспүрүм дедим. Чырымынан өспүрүм көрдүм. Кайна, ошондо будён дедің, а? Таза будён. Будён. Ооба. Будёндун ден соолугу, жеп ичиши, Жеп ичиши, ден соолугу таза. кармаганга мүнөзү. Э, адамга өтө жош. Кайна, сразу минесиңби да, кандай кыласың? О, азыр минип көрсөтөбүз, досум. Биз бир минип көрсөтөлү, а? Ооба. Минип Кеттик. көрсөтүп. Мингисин көрсөтүп берели. Ооба. Даяр экен эсебинде. Азыр мингенде өзгөрөт, көрөбүз азыр. Аттын жакшылап эле минип көрсөтөбүз азыр. Ооба. Саяпкер чакырында. Мына, достор, алдыңыздардагы видеондон сиздерге бир мингисин дагы көрсөтөлү. Келгенине 2 ай болуптур, минип, ээр токуп, үйрөтүлүптүр, а, кайна? Ооба. Ээр токуп үйрөтүлүптүр. Жакшы. Батышын дагы уже үйрөндүбү? Ооба, Жолун эми муну, досум, Бол, токтор, барлыгы токтор. Берип дагы алган адам үйрөтүш керек да. Бул эми Россиядан келгенине 2 ай болду. Келгенине 2 ай болду. Ооба. Баягы жетилеп турганына жакшы байкалбайт экен. Ат бийик ат экен, достор. Бийиктиги бийик. Анан мойну башы узун. 65ке жетпейт, Мойну башы да узун. 63 анык, досум, артынчы. Мүнөзү жоош, а, кармаганга. Өзү өтө жоош адамга. Бери кайтара бер. Жакшы. Басыга ат келечеги бар да. Эми тарбия керек бир аз, а? Ооба, тарбиясын Бир аз бериш тарбия. керек, досум. Эми жаш нерсе да булам. Жаш, жаш. Баасын айтайын бир келиштирип. Канча дейбиз? Э, баасын, досум, 2800гө коем. 2800 доллар. Ооба. Кеми бар, а? Ооба. Соодалашып, достор, баалашып көрөсүздөр. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот экен, достор. Атты келиңиздер, көрүңүздөр, иншалла. Экинчини көрсөтүүнү баштайлам да. Кайне? Ат, досум, ама таза кандуу нерселерден бизге бир мындайраак келип калды. Эми биз алып сатарбыз, биз алып сатабыз. Токтой бер. Мына башкаларын көрүңүздөр. Аттын мойну башы узундугун көрүңүздөр. Эми бул жагы тарбияда калыптыр иштин баары. Эми 4 жашка нормально ат, жаш да эми. Бастыра бер, тарбияга үстүгө карап бир бастырыңызчы. Кетти, мына аркасы бир. Ат бийик ат экен негизичи. Бою бийик. Кана, экинчи көрсөтүп баштайлам да. Ооба. Экинчи номердеги өспүрүм дагы келип калды, иншалла. Көк кашка алдыңыздарда. Кайны, маалыматын бер. Маалыматы, достум, Бишкектен келген тай. Бишкектен келген. Ооба. А, жаш? Бул 1 жаштан өткөн тай, досум. 1 жаштан өткөн. Ооба. А, 1 жаш 2 айлык, 3 айлык тай, досум. 1 жаш 2 айлык, 3 айлык. Ооба. Породасы? Мына кыргызский породадан, Мына досум. Кыргызский? Ооба. Мына, достор. Ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу жакшы, досум. Буту, колу Ошондо таза. Мынау жазга 1 жаш болдубу? Ооба, 1 жаштан өттү да. 1 жаштан Уже. Өттү десе, а? Ооба. Десе 1 жаштан өттү. Бою канча чыгып калат? Бою 1.55 чыгат, досум. Бою 1.55. Ооба. Ден соолугу? Ден соолугу Жеп ичиши? Таза баары. Мени үйрөтүлгөн эмес, а? Жок, эми бул жаш да, досум. Жакындаан бир көрүштөйүн, а? Жаныбар, кашка бактарын бир жакындан көрүңүздөр. Көкүрөк мүчөлөрүн көрүңүздөр, иншалла. Төрт казыгы таза, а? Жакшы тартып койгон. Ана. Бир узундан жетилген. Мындай карап жетилип койду. Чө да. Да, жаныбар. Айтыңыз, ака, узун узун. Баасын эми айтайм, Залкар, неме? Кани, бир келиштирип. Эл сурай турган кылып канча коебуз? Баасы 1,5 миң доллар коебуз, Бир досум. жарым миң доллар. Ооба, 130 000. 130 000 сом, а? Ооба. Кеми бар, а? Кем бар. Акция экен бүгүн сенденчи. Ооба. Акция жүрүп Таза иншалла. канун нерселер, досум, экөө тең. Жеткирип берүү, өткөрүп берүү жолдору Бар. бар, а? Ооба. Соодалашып көрөсүздөр. Кайны, соодаңы берсин. Рахмат. Жакшы клиенттер келсин, иншалла. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.